Тапшырмаңыз менен баардык мына мамлекетке кайтарылды. Анан бул жерге азыр А-фреймди, шартын түзүлсүн деп, А-фреймди, 10 А-фреймди салдык. Андан сырткары мына жылуу суу бассейни менен кылып койдук бул жерди. Баягы радоновый суу да? Радоновый суу 54 градуста чыккан суу, 54 градус. Анан төрт корпус полностью бүттү, реконструкцияны жасадык. Футбольный поле бүттү, А-фреймде, жанагы амфитеатрлардын баардыгын бүтүрдүк. Бүгүнкү күндө бизде бир эле калган фонтандар баардыгы бүткөн, то есть асфальтты биз жазкыга калтырдык. Азыр элди киргизишке туура келип калды, суроно решение кылып элек да. Ошон үчүн азыр ачып коё берели деп, анан жазында, анан буюрса, асфальттардын баардыгын басабыз. Бул жерге 10 салынды. 10 салынды. А то ылдыйкы корпустар бүт снос болуп, кайра жаңы. Мына корпустар, мына төрт корпус, бир корпус көрүнүп турат, бир корпус. Төртөө эле кара болуп турган. Ооба. А те аркы четкичи? Аны тиги сиздин тапшырмаңыз менен жанагыныкын алдык. Абдыраимов. Ошол жерди алып кетип салып алган да. Ошол жерди алып салып алган азыр. 7 гектардын ичинде болду. Эми биз сизден уруксат алып, бүгүнкү күндө реконструкцияны ачып коелу дегенибиз, анан ушу баягы өзүнөн өзү баягы акча каражат түшсө, биз бул жерге дагы акча каражаттардын баардыгын үнөмдөдүк да. Ошон үчүн азыр тияктар эки үч жерде жасап атпайбызбы, Жети өгүз менен Дос Уланды, баягы лагеринчи, ошол эле каражатын. Ошон үчүн бул жерди ачып койсок, азыр биздин план боюнча где-то 128 миллион экен. Эми азыр эсептеп коюп, электронный кылып койдук да. Ошо кириши менен, буюрса, эртеңкиден баштап акча түшүп баштайт да. Сатып алат атайын суусу эчтекеси жок. Анан 15 күн болду, эки жерди дагы алдык азыр сизге. Элдер биякты келип көрдүбү, азыркы отурчу элдер? А баягыдай эле экен да, тиги неменикиндей. Жылуу, баардыгы жакшы. Могу душтарын эме кылып атасыңарбы? Темир жаңы өзүңөр салып эле да. Бул жерге кабина менен кириш керек. А, төбөсүндө бар экен. Үстүндө ушул. Сурап аткандар барбы? Так, тигил уже рабочий состояние эле экен. Рабочий экен. Кишилер келип атат азыр, э? А бул биздики. Тигиниси. Жок, ошо ушунан. Жок, тигил жана Абдыраев. Ооба, рабочий. Куйга экен. Сунуш салыш керек эле. А-фреймдерди жакшы условиясында. Бул реконструкция. Кайрадан ачылган курортуңуздар кут болсун. Мурдатан иштейсиңерби же жаңы келдиңерби? Жок, мурдадан иштейт. Мурдатан иштейсиңерби? Кандай болуп калды эми мурунку менен азыркы? 10 эсе өйдө. 10 эсе? 100 эсе өйдө. Көп деп айтып аткан жоксуңарбы? 2-3 эсе эле эмеспи? Жок. 10 эсе өйдөбү? Ооба, сонун болуп калды. Жакшы. Зарплаталар бүт төлөндү. Канча зарплата аласыңар? Колуңузга сиз канча аласыз? 19. 19, э? Тийгени колуңузга. Ооба. 30 экен да, бир. Кармап отуруп 19. Ооба, ошондой. Азыр эми иштеп баштаса, анан кийин көтөрүп кетет. Өз акчасы түшкөндөн кийин, түшө баштагандан кийин сразу көтөрүп бересиң, где-то бир 1000 доллардын тегерегинде болот. Түшүндүңбү, а? Эми буга чейин силердин карызыңар бар болчу бул жерде. 90 миллион. Ошону жаптык. Иштебейт элеңер, пайда бербейт элеңер, только зыян эле бул жер. Анан эми эртең бүгүндөн баштап пайда түшө баштаса, ошого жараша бюджетиңерди карап туруп, анан көтөрүп берет. Түшүндүңөр, э? 19 болсо, значит, 70-80ге чейин көтөрүп бересиң. Сизге рахмат. Казага келишиңиз менен сизге ден соолук, узун өмүр, бизге жардам берип, мына столовый бир кылымдан бери ремонт бүтпөгөн да. Сиз бизди көрдүңүз. Столовыйлар элеби же башкалары дагы? Столовый Бүт жагын баары жакшы кылынып атат. Бирок Сонун болду. баарына рахмат сизгечи. Сиздей президент. Канча жыл болду иштегениңиз ушул жерде? Ушул жердечи 36 жыл, общий 45 лет. Ошо. Неге мында мунду ушундай кылып жасап койгон жоксуңар мурда? Жок, ошондой жасагыла деп мына Атамбаевка айттык, Бакиевке айттык, баарын айттык. Чарчадык. Анан сиздин жанагы Назел. Келгенде, апасы экөө келгенде жаман жерге жатып калыптыр. Анан ал сүрөттөр тартып, анан бизге айттык. Анан биз, мен сизге видеообращение кылбадымбы, анан ошондо действие пошло да. Ошо кызга рахмат аябай, мамасы да жакшы, өзү да жакшы. Мен аларды көргөн жокмун, уккан жокмун. Мен өзүм эле биринчи күндөн баштап киришпедим беле. Бирок молодец. Анан силер дүйнөлүк бир профсоюз деген уюмуңар бар экен, ошолор келип тийбе эле, тийбе деп атып, анан бир жыл барып туруп жыргалаңды жасап көрсөтүп, аларга далилдеп, видео кылып жөнөтүп, англисче которуп мына дегенден кийин, анан алар унчукпай калды. Анан Ысык атага, эми Жети өгүзгө, баардыгына киришип атабыз. Садыр Нургожоевич, биринчиден к вам обращение делаю. Вот настоящий правитель деп сизди айтыш керек. Это не мындай, как орустар айтканда, это не Рахмат, эми көп эле мактай бербеңиз. Мына балдарды Андан көрө жакшы болсо болду. Канча зарплата аласыз колуңузга? 5000 сом алчубуз да окладчы. Анан анда 0,75, 0,25. Анан кийин пенсионерлер үйгө отургула, у вас пенсия есть деп ушинтип айтты да. Анан биз кетип калдык, бир жылдан бери үйдө ошо. Азыр кайра келдиңиз, э? Анан азыр Канчадан ала баштадыңыз? Жок, азыр чыккан жок. Зарплатаңар. 5000 эле алып береңиз, жакшы. Анда Беш көтөрүлөт менен кантип иштедиңиз? Бир жылга чейин жүрөбүз. Анан элдин тиги ую бар, картошкасы бар, анан бизде балдарыбыз бар дегенде ошолор бакты. Анан ошо 5000 сом алып, ушул жерде иштеп жүрдүңүз уже 30 жыл. Биз жумушубузду аябай жакшы. Профсоюз убагында ушинтип иштедик. Азыр болсо уже акылыбыз, кудай буюрса, көбөйөт деп жакшы үмүттөбүз. Биз ушу Ошону сурап атам мен, профсоюз убагында ошо 30 жыл 5000 сом алып Ооба, ушундай менен Анан ошо иштедик. забастовкага чыкканбыз да, 3 ай Ошентип анан жүрдүк. карыздар дагы көбөйүп кеткен Карыздар да. көбөйүп кетип, бир жылга чейин, 9 айга чейин, 10 айга чейин айлыкты албай жүргөн күндөр көп болду биздики. Рахмат. Аябай. Бүт баары эме жабылды, баары эме. Просьба. Мен деле бул жерде родилась и выросла. Менин жерим бар, бирок элим жок. Ар бир киши ар качан келген. Садик у нас был. Садигибизди жилой дом деп сатып жиберишти. Мына мне за людей жалко, келиндер жүрүшөт, балдарым. Канча жалпы бул жерде жашаган сан? 500 киши бар. 500 түтүнбү же кишиби? Түтүн. А, түтүн болсо, садик керек. Уже балдары Планга киргизип койгула анда бир садик. Балдары мына жумушка келишет. Макул, хорошо. Иштешет, конячит. Бүгүн иштеп баштасак, примерно бир Нам садик возвратите, пожалуйста. Марттан баштап көтөрөт экенсиң. Айлыкты марттан баштап. Медпункт керек бизге. Баштап айлыгын 50 000, 70, 80ге чейин тапсын пайда. Ошондо марттын 1инен баштап көтөрүп бересиң. Бүт реконструкция болду, э? Бул жерге ар бирине жатып алып, анан барып ванна алып, тамагы общий эмес, столовый? Общий. Могул жерде жанагысын дагы көрүп коесузбу? Эмес экен, а эме душпу? Сиз айткандай болду, жакшы. Ушул экен. Эле стояк коюш керек, а беркилерин жырылып кете берет да. Качып кетпеш керек. Урматтуу мекендештер, кымбаттуу ысык аталыктар, бүгүнкү салтанаттуу иш чаранын урматтуу катышуучулары, өзүңүздөргө белгилүү, жеримдин суусу дары, таштары алтын деген бир керемет ыр саптары бар. Көркөмдөлүп, көкөлөтүп айтылган деген менен, чындыгында эле Кыргызстандын суулары дары, таштары алтын. Өлкөбүздүн кайсы жерине барба, дартка даба боло турган ысык сууларыбыз дагы арбын. Бүгүн толук оңдолуп түзөөдөн өткөрүлгөн Ысык ата курорту дагы ошол жети облустагы дары суулардын ичинен 10дун 1и катары белгилүү экенин жакшы билесиздер. Ысык ата санаторийи Борбор Азияга ысык булактары менен белгилүү. Бишкек шаарынан болгону 78 чакырым узактыкта жайгашкан Ысык ата санаторийиндеги кайнар булактарга артрит, Полиартрит, гинекологиялык оорулардан, нерв системасы жана тамак сиңирүү органдарынын ооруларынан жабыркагандар байма бай келишет. Санаторий Борбор Азиядагы ден соолукту чыңдоочу эң илгерки жайлардын бири болуп саналат. Ал 1891-жылдан бери эле дарылык максатта пайдаланылып келет. Жеке эле ысык булактар эмес, бул жерде тарыхый маанилүү эстеликтер да бар экенин көпчүлүк биле бербесе керек. Мына ушундай уникалдуу жерлерибизди биз канчалык деңгээлде пайдалана алдык деген суроо турат. Бул жер Кыргызстандын эң мыкты делген курорттук, туристтик аймагы болуп калышы керек эле. Бирок биз ушул Кудай берген куттуу жерди эл журттун, мамлекеттин кызыкчылыгына колдоно албай келгенбиз. Союз маалында бул курорттук жайды активдүү өнүктүрүү 1931-жылы башталган экен. 1931, 1940-жылдары жатак корпустар, бир кабаттуу поликлиника жана башка жайлар курулуп, суу түтүктөрү өткөрүлүп, аймак жашылдандырылган экен. 1960, 1980-жылдар аралыгында курортто 117 орундуу үч кабаттуу жатак корпус, күнүнө 400 адамга чейин бата турган баардык керектүү кабинеттери бар үч кабаттуу поликлиника, гидропатиялык 20 ванна жана 14 баткак керебети менен гинекологиялык кабинеттер, 400 орундуу маданият үйүнүн имараты, китепкана жана башкалар курулган. Эгемендикке ээ болгон мезгилде бул санаторий Кыргызстан Профсоюздар федерациясынын карамагында болуп, олуттуу оңдоо иштерине көңүл бурулбай, дээрлик каралбай калгандыктан, баягы 1930, 1960-жылдар аралыгында курулган имараттар авариялык абалга келген. Ал тургай бүткүл союзга белгилүү болгон курорт талкаланып, тонолуп, жер тилкелери ар кандай жолдор менен менчиктештирилип кеткен. Тилекке каршы, мындай жагдай профсоюздун карамагындагы бардык курорттордо орун алган. Урматтуу агайын туугандар, өткөн өтүп, кеткен кетти деп, санаторийди биздин иш башкармалыгыбыздын көзөмөлүнө өткөргөндөн кийин масштабтуу реконструкциялоо жана курулуш иштери башталды. Алгач эле Ысык Ата санаторийдин карыздары, салыктык чегерүүлөр, социалдык фондко төгүмдөр, керектелген электр энергиясы үчүн төлөмдөр жана кызматкерлердин эмгек акысы боюнча жалпы суммасы 90 миллион сомдук карыздар төлөнүп, жоюлду. Мындан сырткары каттоо кеңсеси, төрт ысык булак бассейни оңдолуп түзөлүп, клиниканын капиталдык ремонту бүткөрүлдү, бир нече корпус реконструкцияланды, имараттарга жаңы эмеректер сатылып алынды. Ошондой эле футбол аянтчасы, балдар ойной турган заманбап аянтча, амфитеатр курулду. Санаторийдин ишмердигине ачык айкындуулукту жогорулатуу жана коррупцияга каршы күрөшүү үчүн ачкыч карталары бар электрондук тейлөө тутуму киргизилди. Биздин ички туризм тармагында бара турган, көрө турган мыкты жайларыбыз көп. Аларды өнүктүрүү үчүн потенциалыбыз дагы жетиштүү. Болгону иштин көзүн таап, туризм багытындагы болгон байлыгыбызды туура нукта иштетишибиз керек. Мамлекеттин карамагындагы Ысык Ата сыяктуу объектилер элдин байлыгы, андыктан элдин байлыгын жеке жактардын кызыкчылыктарына иштетилишине жол бербешибиз керек. Объектинин ишмердигин ачык айкын жүргүзүп, эл аралык заманбап тажрыйбаларды өзүбүзгө ыңгайлаштыруу менен, буюрса, Ысык Ата курорту алыскы жакынкы өлкөлөргө жакшы таанымал болот мындан ары. Урматтуу ысык аталыктар, кымбаттуу кыргызстандыктар, Кудай буюрса, Ысык Ата курорту дартына даба издеп келгендерге шыпаа бере турган, эс алууга келгендердин ажатын ача турган, Кыргызстанды көрөм деп келгендерди суктандыра турган жайга айланарына толук мен ишенемин. Курортубуз жалпы кыргызстандыктардын сыймыгына айлансын, жаңыланган эс алуу жайыбыздын өнүгүү жолу байсалдуу болсун. Баарыңыздарды реконструкцияланып, кайрадан курулган Ысык Ата санаторийинин ачылышы менен чын дилимден куттуктаймын. Рахмат көңүл бурганыңыздарга.